Азыркы учурда коомчулукту эң кызыктырып аткан маселелердин бири бул ошол жанагы жогоруда белгиленген Кара Суудагы Матраимовдордун иш чарасы болду. Эмне үчүн ал жерге ошо төрага баштаган депутаттардын жоонтобу катышты деген суроо коюлуп атат да. Буга сиз эмне дер элеңиз? Эми кечээ биринчиден бул жалпы майрам болчу. Кыргызстан мамлекетинде 1 май майрамын эмгекчилер күнүн майрамдадык. Бул расмий түрдө дем алыш күн болчу. Анан мындай иш чаралар мен оюн белгилеп кетейин. Көп депутаттарыбыз жогорку кеңештин мындай иш чараларды көп жүргүзөт. Өзүнүн шайлоочулардын алдында ушундай мероприятиялар көп өткөзөт. Көп жерлерге эле барып жүрөбүз. Мен төрага катары депутаттар активдүү катышат, барып ошол өзүнүн фракциясынын депутаттарына мындай поддержка катары барып катышып, оюн зоокторун көрүп, ушундай маселелердин бири эле мына кечээ болду. Бул Искендер Исмаилович жогорку кеңештин депутаты ушундай өзүнүн жылда өткөрүп жүргөн маркум атасынын элесине арнап ошо Кара Суу районунун элинин жаштарын, аксакалдарды чогултуп, анан кийин спорт күйөрмандарын, спортсмендерди чогултуп чоң бир турнир, анан кийин элге чай берип турган ушундай иш чаралар бар экен. Анан бул жылы ушул 1 майга туш келип калды, экинчиден келаткан 9 майга арнап ушул улуу атан мекендик согуштун аксакалдарын чогултуп аларга да мына биз белектерибизди ала бардык. Мына көрдүңүздөр канча бир улуу атан мекен согуштун ардагерлерин ошол жерден телевизорлор, анан ошондой эле эң улуу аксакал 104 жаштан өтүп калыптыр улуу атан мекен согуштун Кара Суу районунда. Ушу 6 аксакал калыптыр, 7ге жакын, 7 жаңылышпасам, анан ошого автоунаасын белек кылдык. Бул ушундай иш чаралар болду. Анан кийин көп спорт оюндары болду. Бул эми биздин жалпы ушул депутаттарыбыздын бири бирибизге ушундай сый мамиле көрсөткөнүн негизинде гана барып келдик. Иш чарага катышып келдик. Арды миң деген элдер чогулуп оюн зоок көрдү. Алар менен аралашып, баарлашып келдик. Бюджеттен акча каражат кеттиби? Эми ал жактан эч кандай бюджеттен каражат каралган эмес. Бул биринчиден мен айтып кеттим, дем алыш күн болчу. Экинчиден бул иш чараны ар ким депутаттын барып келиши өзүнүн каражаты болду. Төрөганыкыда бардык иш каражат өзүнүн каражаттарынан. Бирок ошондой болсо дагы депутат Искендер Матраимовдун чакыруусу менен бардык деп атасыздар, бардыңыздар. Анан кийин бирок анын иниси Райым Матраимовдун тегерегиндеги коомдук пикир, ошондой эле анын байлыгынын тегерегиндеги иликтөөлөр, ушундай бир коом тарабынан парламентке сын пикирлерди пайда кылат деп ойлодуңуздар беле? Эми бардык биз мыйзамдык чынында эле мыйзамдын алкагында жашагандан кийин бардык нерсе мыйзамдуу болуш керек. Эми коомчулукта балким ошондой сөздөр болуп атат, айтылып атат, угуп атабыз, бирок ал мыйзамга биздин барып ал жерге иш чарага катышканга эч бир мыйзам тоскоолдук запрет жок да. Мыйзам менен жашаган эл бизден мыйзамдуулукту каалайт, ошону требует. Ошонун негизинде болду. Анан коомчулукта ушундай сөздөр болуп атат, биз ар кээ бара албайбыз, Искендер Исмаиловичке барган болбойт, сенин иниңде ушундай маселе бар дегенге бул мен ойлойм, андай эч кандай бул жерде себеп да жок. Мен айтып кетет элем, биздин кесиптешибиз Искендер Исмаилович Матраимов ушундай иш чара өткөрүп атабыз, эл болот, келип кетиңиздер дегенден кийин барып келдик. Калган нерсе бардык мыйзамдын алкагында болуш керек. Сүйлөдүк, куттуктоо сөздөрүбүздү айттык, элге арналган сөздөрүбүздү айттык. Жакшы иш чара болду.